Саламатсыздарбы? Акыркы алынган маалыматтар боюнча айта кетсек, азыркы күндө Баткен районунун Самаркандек айыл өкмөтүнүн Жаңы-Бак, Паскарык, Миң Өрүк, Миң Булак айылдарында чыңалуу күч. Бизге жеткен маалыматтар боюнча кээ бир турак жайлар өрттөнүп жатат. Андан кийинки Ак Сай айылына кире бериштеги жерде көпүрө бузулду деген маалыматтар бар. Ошону менен Лейлек районунун ылдыйкы бөлүгүндө Арка, Достук, Жаңы Жер айылдарында дагы эле чыңалуу күч, кагылышуу азырынча уланып турат деген маалымат. Саламатсыздарбы? Биздин акыркы облустун аймагындагы кырдаал боюнча билдирүү. Азыркы күндө Баткен районунун Самаркандеги айыл өкмөтүндө.